ушундай Дубай Экспо азыр бул выставочный чоң көргөзмө жер дүйнө жүзүнүн бардык өлкөлөрүнө павильондор берилген. Ушул жерде ар бир өлкө өзүнүн павильондорун кооздоп, тарыхын, мүмкүнчүлүктөрүн, туризм боюнча көптөгөн бир ушундай сонун шарттарды түзгөн нерсе болуп ачылган. Эң өкүнүчтүүсү, мындан 2 жыл мурун ошол Дубай Экспога Кыргызстанга ушундай павильон берилет жазагыла десе, биздин ошол учурдагы президентибиз дагы, министрлер дагы эч кандай көңүл бурушкан эмес, эч кандай акча бурушкан эмес. Керек болсо азыркы биздин дагы ажообуз Дубай Экспода жүрүп аткан мына ушул Эксподагы павильондун ичине бир оңдоо, түзөө, кичине кооздоо иштерине кайдыгер карап жаткан мезгили экен. Ошондуктан биз жамандабай эле коелук, ушундай экен биз деп айланып келип эле бул биздин өлкөбүздүн стабилдүүлүгү жоктугунда. Мурунку министрлер келип маалыматты алып кетип, алар жумуштан кетип, азыркы министрлер болсо өздөрүнүн башка иштери менен алек болуп, чет мамлекетте биздин өлкөбүз эң кедей өлкөнүн катарын толуктап, эң кедей мамлекет булар деп бизге араптар ошол павильондун ичине ремонт жасап, кичине болсо дагы мындай жардамдашкан экен. Кыргызстан эч кандай акча бөлгөн эмес, Кыргызстан эч кандай көңүл дагы бүгүнкү күнгө чейин бөлбөйт экен. Ушул жерде Кыргызстан павильонунун ичиндеги турган боз үй кадимки эле кыялдан келген. Ошондой эле биздин улуттук ошол жерде манекенде турган кийимдер да кыял берген экен. Кыял базарын билесиздер. Чоң рахмат айтам. Жоктон көрө жогору болуп, патриоттук сезимди ушундай жеке ишкерлер ойлоп, бирөөсү боз үй берип, бирөөсү кыргыз көйнөгүн берип, эптеп ушул жерде эптеген бир мындай өлкөбүздү тартуулап турабыз. Бирок ушунчалык намыстанып атам, ушунчалык азыр тим эле бакыр өкүрүп ыйлангым келип атат. Өлкөбүздү тоногондор койбоду, өлкөбүздү тоной беришип, эчтекебиз калбай да калды. Чет өлкөдө эң кедей мамлекеттин катарын толуктап, ушул араптар 2,5 миллионго биздин павильонду краскалап жазап бериштир. Мындай ичин ремонттопчу. Биздин азыр бир дагы ошол мамлекетибизден же акча жок, же бирөө дагы көңүл бурбастан бир гана сындап келип, Кыргызстан ужас, кошмар деп эле ар ким видеого тартып, шылдыңдап кетип аткандар булар акмакчылык деп мен эсептейм. Бул жерге келип биздин Кыргызстандын павильонун шылдыңдап аткан ар бир инсан силер патриот эмессиңер. Жок дегенде мен ушул жерге келип жакшы сөзүм сүйлөп кетейин, ниет коюп кетейин. Кыргызстаным өнүксүн деп келип, бирөөс дагы жардам берген жок. Мен бүгүн ушакка волонтер болуп келдим. Кыргыз көйнөгүмдү кийип алып, Кыргызстан my country, мен өлкөм, welcome to Кыргызстан деп ар бирөөнү чакырдым. Биздин өлкөбүздө жакшы адамдар жашайт, биздин өлкөбүздө сонун инсандар бар деп мындайча айтканда ходячая визитка болдум. Ошондон сыймыктандым. Казакстандыкын көрсөңүздөр, аябай мындай. Казакстандын павильонуна 13,5 миллион акча кеткен экен. Мына ушундай зонтиктер менен эл мыкмыр киргенге тим эле очередь күтүп турушат. Казакстан деп алдына болсо казактын ырлары жаңырып атат. Бу жерде концерт болуп турат экен. Биздикине кирсең бакыш бир эле боз үй бар. Ал дагы эптеген бакыш боз үй турат да. Ал боз үйдү ошол өзүнүн жанынан чыгарып, өзү каржылап алып келген. Ошол кадимки эле жана кыялды билесиңер, Ош базарынын жанында кыял бар. Ошол кыял, ошол боз үйдү берген экен. Антпесе бул павильондо дагы эчтекебиз жок турмаган экен да. Кудай, биздин өлкөбүзгө дагы бир ушундай стабилдүүлүк келсе экен. Көп жылга чейин кызмат кылган,
Кудайдан корккон, балдардын келечеги үчүн чет мамлекетте кыргыздар уялбагандай, татыктуу бир маданиятын көрсөтө ала тургандай министрлер келсе экен дейт элем. Баардык министрлерге кайрылам, маданият министрине, туризм министрине, тышкы иштер министрлигине, көптөгөн жеке ишкерлердин башын бириктирип, ошондой эле официалдуу түрдө мен дагы кат жөнөтөм. Кыргызстандан жараны катары ушул марттын аягына чейин, апрелге чейин ушул жерде Дубай Экспо болот экен. Ар бирибиз деле макул, өлкөбүз ушунчалык кедей экен, өлкөбүздө эчтеке жок экен. Бирок кайрымдуулук деле жасап жатабыз. $200, $300, $500 чогултуп, өзүбүз эле акча чогултупчу. Ушул кичинекей эле бир канча 80 квадратка жетпеген, же 100дүн тегерегинде квадратка жетпеген жерди өзүбүз эле жасап койбойлукпу, кандай дейсиңер? Я бир жылдан бери азыркы ажообузга кайрылып жатышыптыр, суранып жатыптыр, бирок президент келип көрүп унчукпай кетип калды дейт. Министрликтерде деле унчукпай жүрүшөт.